Вот одна штука, вот это дерево, 600 долларов. В чем особенность? Объясните. Ну, вы у них спросите, я тоже это узнал сейчас. Ну, как плоскогубцы, это, видите? 500 долларов. 600. Их 54 штуки, считайте. Все, можно, давайте дальше, я вам сейчас. Бул жактагы ар бир Я у 600 него как раз доллардан деп брал айтып на жатат. эту тему, да. Аха. Эмне өзгөчөлүгү бар? Өзгөчөлүгү бул кириш павильондун мындай да. Анткени бул атриумду иштеш үчүн өзгөчө маалыматты бериш үчүн өзүнчө экран керек. А мына биякта карасаңар, экраныбыз жок, ошондуктан ушул ак түстүү эмелерди, талдарды биз концепция боюнча жанакы мультимедийный эмелерди эметкенде ушул мынтип жөөлөп эметет да, жанакы эмелер, сүрөттөр. Ошон үчүн бул экрандын ордуна колдонуу максаты Кай менен. жерден жасалган, чет өлкөдөн алындыбы же эмне үчүн баасы мынчалык жогору болуп жатат? Депутаттардын баары сурап жатпайбы? Жок, мындай да, баасына биз музей кызматкерлерине тиешебиз жок, анткени биздин ишибиз бул экспонаттарды чыгарып максаттоо. А жанакы ремонт, жаңылануу иштерин бул гострой алып барган. Из какого материала вот это все сделано? Почему это так 600 долларов стоит? Вот объясните. Знаете, вот это еще есть, я так понимаю, да, моя внутренняя интерпретация, это плюс интеллектуальный труд. То есть это кто придумал, и, соответственно, я так понимаю, что там сидит идея в том числе, и плюс сами это натуральные стволы из натурального дерева, вот, но привезенные, только откуда, не знаю.